Кыргызстанда интернеттеги комментарий үчүн кылмыш жообуна тартылган адвокатка карата сот өкүмү чыкты. Бирок соттолуучунун аты жөнү ачык жарыяланбайт. Бул туурасында Бишкек шаарынын 1 майорундук сотунун басма сөз кызматы билдирди. Андагы мекеменин маалыматына караганда, Бишкектин 1 майорундук сотунун 2 февралдагы өкүмү менен ал адвокат айыптуу деп табылып, мамлекетке 300 000 сом төлөп берүүгө милдеттендирилген. Тагыраагы адвокатка жазык кодексинин улуттук, расалык, диний же регион аралык касыптык озутуу деген 299 беренесинин негизинде иш козголгон. Ал эми тергөөнү улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жүргүзгөнү айтылат. Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун 2021 жылдын 2 февралындагы өкүмүнө ылайык ШР аттуу жаран Кыргыз Республикасынын 1997 жылдын 1 октябрындагы жазык кодексинин 299 беренесинин 1 бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасоодо күнөөлүү деп табылды жана ага карата аталган кодекстин 56 беренесине ылайык 3000 эсептик көрсөткүч, башкача айтканда мамлекеттин пайдасына 300 000 сом айып салуу түрүндөгү жаза белгиленди. Ошондой эле маалыматта соттун өкүмүндө ал адвокат 2015-2017 жылдары интернетке чыккан макала маалыматтарга, орус улутундагыларга жана Орусияга карата негативдүү маанидеги комментарийлер жазганы белгиленди. Бирок соттук териштирүү учурунда ал адвокат коюлган айыпты мойнуна алган эмес жана шектүү комментарийлер жазылган аккаунттарга тиешеси жок экенин айтып, бул таралык касыптык озутууга багытталган эч кандай кылмыш жасабаганын билдирген. Белгилей кетсек, буга чейин бул берене менен 2009 жылы жарандык активист жана блогер Автандил Жоробеков кармалып, кийин кайра кое берилген. Мындан сырткары жакында эле улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Абдил Сегизбаевдин шайлоо штабында иштеген журналисттерди жана блогерди Фейсбуктагы билдирүүсү үчүн суракка алынганы боюнча маалымат тараган. Тагыраагалар улуттар диний аралык касыптык озутуу боюнча айыпталып жатканы белгилүү болгон. Бирок кийин алар бул боюнча комментарий берип, коюлган айып акылга сыйбай турганын жана бул кезектеги сөз эркиндигине кысым болду деп баалашкан.